Assalamu alaikum, урматтуу кыргыз элим, кыргызстандыктар, мекендештер, мекенчилдер, кандайсыздар, жакшысыздарбы, иштериңиздер жакшыбы? Урматтуу кыргыз элим, кыргызстандыктар, шашылыш түрдө кайрылуу жасап атам. Биз канча убакыттан бери карапайым калктын терисин тескери сыйдып, карапайым калктын мүлкүн өзүнө ыйгарып алып, жада калса ошол мүлктөрдүн баарын сактап калыш үчүн мамлекетте тынчтыкты жоготолу деп аткан, мамлекетке митинг уюштурайлы деп митинг жасайбыз деп аткан, аферист, жер саткыч, карапайым калктын тагдырын талкалаган Маликов Аким гражданский брак болгон. Молду боя Тамара боюнча кыска жана нуска билдирүү калтырууну туура көрдүм. Урматтуу элим, урматтуу кыргызстандыктар, биздин кылып аткан ишибиз, биздин жасап аткан ишибизде колубуздан келишинче элге жардам берип, колубуздан келишинче элдин талабын талашканга аракет кылып атабыз. Биз жасап аткан иште эч бир адам айта албайт. Мен Бекзатка келгенде бул ишти бүтүрүп бериш үчүн, буну кылып бериш үчүн мынча акча сураган жана мынча акча бергенди айта албайт. Мамлекетибиз сакталып, мамлекетибиздин келечегибиз кенен болсун деп, президентибиз Садыр Жапаровдун колуна кол, бутуна бут бололу деп колубуздан келишинче салымыбызды жасап атканыбыз бул айдан ачык белгилүү. Урматтуу элим, урматтуу кыргызстандыктар, чукул кайрылуу. Молдобоя Тамара 2 ай камакка алынды. 2 айдын ичинде сот иши жүрөт. Кудай буйрса, Кудай кааласа, андан кийин сот чечет. Кайсы сот бул ишти карап аткан болсо, ал сотко канча акча берип, срокту азыраак алабыз деп аракет кылып аткан болсо, бүттүгүн көзөмөлдөп, бүттүгүн өйдө жака жеткирип турганга сөз берем. Кудай буйрса, Кудай кааласа, жер саткандардын биринчи Кыргызстанда чоң мошенниктер менен күрөштүк, жана да келечекте да күрөшөбүз. Баарыңардан суранам, урматтуу кыргыз элим, кыргызстандыктар, кайдыгер карабай, колуңардан келишинче жардам бергенге аракет кылууга. Урматтуу кыргыз элим, президентибиз Садыр Жапаров ушул ишти көзөмөлдөп, акырына чыгып, мына элдин ак ордодогу 7 бүлөнүн, 7 деген сан бул оңой эмес. 7 бүлөнүн 7 деген неменин ишин акырына чыгарып берди. Бул иш президентибиз Садыр Жапаровдун көзөмөлүндө. Мен так айтайын. Укук коргоо органдары, прокуратура, МВД, СМБ жана башкалардын бардыгы президентибиз Садыр Жапаровдун көзөмөлүндө. Ошон үчүн бул иш акырына чыгып жоопкерчиликке тартылат экени бул ачуу чындык. Урматтуу кыргыз элим, мен силердин алдыңарда сөз берген адам катары Ак Ордодо 4 ай мурун укук коргоо органдары тизилип турган кезде айткан сөзүмдүн акырына чыктым. Мен карапайым калк баарыңарга ыраазымын. Эч убакытта бир коррупционердин, бир уурунун, жегичтин талабын талашкан эмесмин. Карапайым калк ыйлап аткан инсандардын колунан келишинче жардам бергенге аракет кылып атам. Мен номеримди түшүнөм, таппай атасыздар, бирок адам жалгыз экен. Будан кийинки күрөшө турган эмебиз бар. 6,5 миллион доллар алып, 100 деген, 1000 деген адамдардын баарын алдап, мынтип беребиз, тигинтип беребиз, үй алып беребиз деп акчаларын алып койгон мошенницалар менен, аферисткалар менен күрөшөбүз. Будан кийинки эфирибиз, будан кийинки күрөшө турганыбыз ошол болот. Аларды жабып аткан укук коргоо органдары бар. Жабып аткан укук коргоо органдары бар. Ошолордун бардыгы менен айдан ачык түздөн-түз президентибизге жеткирип, түздөн-түз карапайым калктын маселесин чечип жардам беребиз. Көпчүлүгүңөр наразы болсуңар, көпчүлүгүңөр карабай атат, минтип атат дейсиңер, бирок мындай мошенниктер менен, мындай аферисттер менен күрөш үчүн убакыт талап кылат экен. Ошон үчүн кыргыз элим, бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, карапайым калктын тагдырын талкалаган Текебаевке окшогон, Атамбаевке окшогон, аферист, Адаханга окшогон жер саткыч, карапайым калктын тагдырын талкалап, мамлекетибиздин баарын уурдап тоноп кеткен мурдагы эски президенттерге окшогон акмактардын, алардын арамдан табылган акчасын алданбай, мамлекетибиз үчүн кызмат кылып аткан 30 жылда 18 жаңы мектеп салган акмактардын ишин Садыр Жапаров 3 ай ичинде Бишкекке 15 мектеп, мамлекет боюнча 70 мектеп түшүрүп койду. Бул тарыхта болгон эмес. Бул ачуу чындык. Жана жакын арада чет мамлекеттен акча келип түшө турган болуп атат. Ошого
Бишкекке чоң имараттар түшө турган болуп атат. 25 жылга элге жеңилдетилген насыя түрүндө бериле турган болуп атат. Урматтуу кыргыз элим, бир аз сабыр кылып турсак, келечегибиз буйруса кенен болот. Мен ишенген үчүн, көргөнүм үчүн, билгеним үчүн ошон үчүн айтып атам. Билбей туруп, ишенбей туруп, колуман эч нерсе келбей туруп, ойду келди сүйлөп аткан адамдардан эмесмин. Ар дайым факты менен, далил менен айткан адамдарданмын. Мен көчөдө жүргөн, телефонду көтөрүп жүрүп, телефон аркасы менен ар кимди коркутуп жүргөн балдардан эмесмин. Факты менен, далил менен айтып, карапайым калктын тагдырын талашкан адамдарданмын. Менин жет атам жер саткан эмес. Менин жет атам кыргыздын байлыгын жеген эмес. Менин жет атам кыргыздын казынасына кол салган эмес. Кыргыздын казынасынан бирөөнөн дагы бир кылчалык дагы бир нерсе алган эмес. Жана мен дагы эч кимден алган жокмун, жана келечекте да албайм. Президентибизди колдойлу Садыр Нуркожоевичти, жана Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Кыдыршаевичти колдойлу. Ушу эки инсанга колуна кол, бутуна бут бололу. Буйруса бардыгы жакшы болот. Жакын арада мамлекетибизде строительный болобу, заводдор болобу, жана башка тармактарга 1 миллиард 200 миллион доллар чет мамлекеттен келет. Кече барып, имаратка барып кол коюп келди. Имараттан. Эми урматтуу элим, урматтуу кыргызстандыктар, ушундай өнүгүү өсү толтура болуп атат. Алардын баары жакшы иш көрүнбөйт, бирок жаман иш көрүнүп калат экен бат элечи. Кемпир-абадты сатып атат дегендердин баардыгы жалган, жала, караандай калп. Кемпир-абадка эч ким басып бара албаган ошол жерден баары жакшы билет. Бирок Баткенден келген дагы, башка жактан келген дагы, жанагы Адахандын тролл фейк командалары Кемпир-абадты сатты деп элдин баарына пропаганда чыгарып жүрдү. Кемпир-абадты эмес, бүтүндөй жерлердин баарын Мадумаров саткан. Адахан дагы жакын арада Кудай буйруса, Кудай кааласа, сөз түрдө жоопкерчиликке тартылат, жана Адахан да түрмөгө отурат. Жер боюнча, карапайым калктын тагдырын талкалануу боюнча. Адахандын үстүндө иш мынонча, бирок бунун кол тийбестиги болгон үчүн камалбай отурат. Атак эбак эле Адахан жана Исмаил Исаковго окшогон ушул бузук иштер жасагандар давно камалып кетмек. Ошол урматтуу элим, урматтуу кыргызстандыктар, баарыңардын ишиңерге ийгилик. Мен жалгызмын. Мен бир адаммын, жетишпей калып атам. Колуңардан келсе жардам бергиле. Фейк бот троллдор жок, көрүп атасыңар кандай иштер жасалып атат. Фейк бот троллдор элдин бүттүгү мынончу, улуттук унуу жыйын деп отурчу эле, Тилекматка окшогон, Оразайым Нарматовго окшогон бирөөдүн акчасын алып алып ошого мас болуп жүргөн адамдар. Бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгаралы, бардыгыбыз бир бололу. Ишиңерге ийгилик. Жанагыл оозуна ал жетпеген адвокаттар ойду келди уят сөздөр сүйлөп, ар кандай нерселерди кылып, андай, мындай, тигиндей деп атат. Билебиз алар чоң казаттан канча акча жеп койгон. Билебиз Чапакеевдин немесин, ошо Америкадан келген акчанын канчасын жеп койгон. Ортодо мамилелер кандай болгон. Жана экөөнүн сүйлөшүүлөрү бардыгы мына бул жөнүндө жасалма, монтип жасап койсо болот деп туруп өздөрүн акташ үчүн кылгандардын полный бүттүгүн билебиз.